Жакшы видеороликтерден каналга жүктөп турабыз. Мына, буюрса, выставкага келдик. Жакын уровеньде. 161 килограмм. Бомба болуп кетти го буягы. Валуев деп кличка коюп коелубу? Мурданы карачы. Вес 152 килограмм. Кол чалып коебуз. Машалла, бараке. Так, Абдраимов. Абдраимов Кыдырбек. Азия деген кочкор менен рост метр. Так. 5, 5, 4, 4, 4, 2, 5, калганы 4. Рахмат. Кайсы линия бул? Вабанович дейт. Сонун. Удара. Удардын прямой баласы, инилериме өзүм бергенмин. Рост 1 метр 8 сантиметр, бир кол чалып коебуз. Прямой сын Удара, Рассвет. Расул Азат чарбасы. 198 килограмм. Кол чалып коебуз, 198 килограмм. Машалла. Бул кочкор өзү төрт тиш эле, бүгүн тиш жарып коюптур. Сайт ачышым, тишин бир көрүп коелу. Жарыптыр, а, свежий. Төрт тиш болчу, алты тиш жарып коюптур. Бир кол чалып коебуз, машалла. Светин көрсөткүлө, мына экстерьерин байкаңыздар. Чүдө. Костяк, Рассвет, чынында Рассвет болуптур. Судьяларга, эй, арт жагын көрсөт, эй, арт жагын көрсөт. Көрсүн. Экстерьер. Удар деген кочкор, билесиздер, Өзбекстанга сатылган, ошонун баласы. Круг сделай, да. Бастырып кой. Так, оценка 5, 5, 5, 5, 5. Жалаң 5, кол чабыңар. Ай, баракелде. Молодцы. Азат Расул чарбасы, Рассвет. 214 килограмм. Ого! Бир Муратбек уулу Ринат, кличка Кара Тоо. Былтыркы чемпион. 1 метр 11 сантиметр. 191 килограмм. Машалла, кол чалып коебуз. Ого. Мына Озгондун арашандары, мына Озгондун күчтүүлөрү. Мына банкетке келдик. Арашанчылардын банкети. Мына ким ойлопту койчулар мындай сый көрөт деп.